Ар бир өнүккөн мамлекеттин өзөгү сапаттуу билим берүү. Мындай пикирин премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев Чүй облусунун Аламүдүн районуна караштуу Озерный айылындагы орто мектептин имаратына капсула салуу салтанатында айтты. Өкмөт башчы акыркы 2 жылда 350ден ашуун социалдык объект салынды. Алардын басымдуу бөлүгү мектеп жана бала бакчалар деди. Эң биринчи биздин маселебиз бул адамдын ден соолугу, анан билим дегенбиз. Ошого биз басым жасап атабыз. Басым жасап ушул билим тармагында болгон проблеманы чечели. Билимдүү эл болсо эч качан кедей жашабайт. Ошон үчүн биз билимди биринчи приоритет катары койдук. Муну менен бирге биз билим гени болгон мугалимдердин материалдык абалын жакшыртуунун үстүндө иштеп жатабыз. Дал ушул максаттарда быйыл мугалимдердин айлыгы 30%га жогорулады. Мындан тышкары Ысык көлдүн жээгинде педагогдор үчүн пансионаттын курулушу жүрүүдө. Ушул ардактуу кесип ээлеринин өкүлдөрүнүн көпчүлүгүнүн жашоо шартын эске алуу менен жеткиликтүү ипотеканын жаңы механизми иштелип жатат. Бул үчүн Улуттук банк тарабынан 1 миллиард сом, мамлекеттик бюджеттен дагы 500 миллион сом бөлүнгөнүн кошумчалады. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев мамлекеттик чегаранын кыргыз-казак тилкесинде товарларды каттоо жайынын курулушунун жүрүшү менен таанышты. Мухаммедкалый Абылгазиев өкмөт товарлардын кыймылынын ачыктыгын камсыздоого жана контрафактка каршы күрөшүүгө багытталган чаралар комплексин ишке ашырууда деди. Анын айтымында мамлекеттин экономикалык кызыкчылыктарын натыйжалуу жана ачык коргоо үчүн мамлекет бардык товардык агымдарга көзөмөл жүргүзүүнүн таасирдүү механизмин иштеп жатат. Өкмөт башчы оор жүк ташуучу унаалардын айдоочулары үчүн бардык ыңгайлуулуктарды, көзөмөл процедураларын ыкчам өтүү шарттарын түзүү зарылдыгына көңүл буруу менен бардык курулуш жана монтаждоо иштерин сапаттуу камсыздоону тапшырды. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев Япониянын Кыргызстандагы элчиси менен жолукту. Жолугушууда өкмөт башчы эки өлкөнүн саясий, соода-экономикалык жана маданий чөйрөдөгү кызматташуусу динамикалуу өнүгүп жатканын белгиледи. Абылгазиев ошондой эле 10 жылдан бери бир айыл бир продукт долбоору ийгиликтүү ишке ашып жатканын белгилеп, бул долбоорду өлкөнүн бардык аймактарында жүзөгө ашырууга чакырды. Премьер-министр Япония менен гидроэнергетика чөйрөсүндө кызматташтыктын маанилүүлүгүн белгилеп, экологиялык нормаларга жооп берген жаңы технологияларды колдонуунун зарылдыгы жана республикага инвесторлорду, ири япон компанияларын тартуу тууралуу сөз кылды. Өз кезегинде элчи IT технологиялар чөйрөсүндө адистерди даярдоо жана окутууну уюштуруу маселесине колдоо көрсөтүүгө даяр экенин кошумчалады. Жолугушуунун соңунда премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев бир айыл бир продукт долбоорун Ысык көл облусунда ийгиликтүү ишке ашыргандыгы, аны башка облустарга жайылтууга жасаган аракеттери, ошондой эле ата мекендик өндүрүштүн экологиялык таза табигый азыктарын жергиликтүү рынок менен чет өлкөлөргө илгерилетүүгө салым кошкон үчүн Жайка агенттигинин бир айыл бир продукт долбоорунун башкы кеңешчиси Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн ардак грамотасын тапшырды. Мамлекеттик органдар ишинин ачыктыгын арттыруу үчүн чоң иштерди жүргүзүүдө. Мындай чаралардын бири санариптештирүү болуп саналат. Бул тууралуу вице-премьер-министр Жеңиш Разаков өкмөткө караштуу антикоррупциялык кеңештин жыйынында билдирди. Жарандардын кайрылууларын кабыл алуу жана кароого коомдук кабылдамалардын ишеним телефондорунун жана мамлекеттик органдардын расмий сайттарынын ишин иретке келтирүүгө, кайра байланыш механизмдерин киргизүүгө көзөмөл күчөтүлдү. Буга байланыштуу маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитети, электрондук билдирүүлөрдүн мамлекеттик системасы жана аны пайдалануу эрежелери жөнүндө жобонун долбоорун иштеп чыкты, деди Разаков. Антикоррупциялык кеңештин мүчөлөрү саламаттыкты сактоо министрлигине тажрыйба жана мамлекеттик медициналык кызмат көрсөтүүнүн жол жобосуна анализ жүргүзүү жана баалоо, аларды жакшыртуу боюнча сунуштарды киргизүү, саламаттыкты сактоо уюмдарынын ишмердүүлүгүнө коомдук көзөмөл механизмин киргизүү, дары каражаттарынын атайын тизмегин түзүүдө жана мамлекеттик медициналык тейлөөнүн пресс-курантын бекитүүдө жарандык сектордун катышуу мүмкүнчүлүгүн карап чыгуу сунушу берилди. Экономика министрлигине лицензиялык уруксат берүү системасындагы мыйзамдарды жакшыртуу жана коррупциянын деңгээлин төмөндөтүү боюнча демилгелерди киргизүү сунушу берилди. Мындан тышкары кеңештин мүчөлөрү 2020-жылдын биринчи жарым жылдыгында карала турган негизги маселелердин тизмесин бекитишти. Вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова ачык өкмөт улуттук форумунун 7-чи жыйынын өткөрдү. Анда айрым министрликтер жана мекемелер аракеттердин планына киргизилген бардык пункттарды өз мөөнөтүндө аткарбай жатканын себептери каралып, иштерди активдештирүүнүн зарылдыгы белгиленди. Вице-премьер-министр аракеттердин планын аткаруу тууралуу отчет аткарылган милдеттенмелердин жыйынтыгы жакшы, бирок кемчиликтер дагы бар экенин көрсөткөнүн айтты. Анын айтымында алдыга коюлган максаттарга жетүү үчүн мамлекеттик органдар эмне үчүн айрым пункттар аткарылбай калгандыгынын себебине дыккат анализ жүргүзүүсү зарыл жана чараларды ыкчам кабыл алынышы керек.
Ачык айкын системаны толук кандуу ишке киргизип, адамдык факторду азайтуу аркылуу гана бажы тармагына болгон ишенимди кайтарууга болот. Муну премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев бажы кызматынын төрагасы Алтынбек Торутаев менен жолугушкан учурда билдирди. Бир унаа бажы түйүнүнөн канча убакытта өтөрүн айдоочулар гана билбесе, коомчулуктун андан кабары да жок болчу. Эми болсо бардык бажы посттору заманбап жабдуулар менен жабдылып, видеокамералар коюлду. Албетте мунун баары ачык айкындуулукту камсыз кылуу жана коррупцияны алдын алуу максатында орнотулууда. Зеленый, синий. Видно, что это органические товары. Мына ушулардын жардамы менен премьер-министр иш бөлмөсүнөн эле көзөмөл өткөрүү пункттарындагы абалга абай салып турат. Буга чейин өкмөт бардык бажы постторунда жүктөрдү электрондук тариздөө механизмдерин киргизүү жана автоматташтырылган системаны толук кандуу иштетүүнү камсыздоо милдетин койгон. Бардыгы азыр сөз болуп атат, ушул таможня тармагында ачыктык жок деп. Ачыктыкты эмне менен алып келебиз? Биз биринчиден адамдын өзүнүн кийлигишүүсүн азайтышыбыз керек. Азыр бүт жерде бардык өнүккөн мамлекеттерде адамдын өзүнүн кийлигишүүсүн азайткан технологиялар келип атат да, туурабы? Ушулардын баарын тең азайтып, товарлардын кирген санын, төлөнгөн акча каражаттары ушулардын баарын тең ачыкка чыгарышыбыз керек. Өзгөчө биздин жарандарыбыз көрүп, ынана турган системаны курушубуз керек. Мына ушул заманбап жабдуулар аркылуу көзөмөл өткөрүү жайындагы кыймыл-аракеттин баары алаканга салгандай көрүнүп турат. Белгилей кетсек, Кытай менен чектешкен чек ара пунктунда 2 инспектордук көзөмөлдөө комплекстер ишке берилди. Бул бажычылардын ишинин ачыктыгын гана камсыздабастан, жүктү өткөрүү процессин тездетүүнү да камсыз кылды. Толук көзөмөлдөн өтүш үчүн жана алганда 1,5 саат убакыт кетип атат. Бул эми бажы көзөмөлүнө өтүш үчүн азыркы күндө 20 мүнөттү талап кылынып атат. 20 мүнөттүн ичинде бир машина өткөрмө пунктка келип, ал жерден чыгып кетет. Анан орто эсеп менен алганда терминалдан бир машина растаможка болуш үчүн бул жарым сааттын ичинде толук растаможка болуп азыркы күндө чыгып атышат. Жолугушууда мамлекеттик жеке өнөктөштүк принциптеринде бажы логистикалык терминалдарды өнүктүрүү маселеси көтөрүлдү. Жолугушуунун жыйынтыгы боюнча премьер-министр бардык бажы постторунда, анын ичинде бажылык тариздөө жайларында ачык маалыматтык системаны киргизүүнү ыкчамдатууну тапшырды. Абылгазиев бажылык түшүнүүлөрдүн өз убагында жана толук көзөмөлдө болушуна, алардын көлөмүнүн өсүү тенденцияларын мындан ары да сактоого тийиштүү тапшырмаларды берди. Ветеринардык системанын сапаттуу иши Кыргызстандын Евразия экономикалык уюмундагы үзүрүлүү мүчөлүгүнүн кепилдиги. Бул тууралуу премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекцияга автомобилдерди тапшыруу аземинде билдирди. Максаттуу колдонуш керек да, менчик машинадай колдонбой, максаттуу колдонуп, элибизге кызмат кылышыбыз керек да. Бизге чоң жоопкерчилик бул Муканышевич, бул сиздердин колдооңуздар, өкмөттүн колдоосу. Мен ветеринарлардын баарын айтып атам, мен бул эки эсе иштешибиз керек. Бул жоопкерчилик. Өкмөт башчы 2018-жылы Евразия экономикалык биримдигинин бирдиктүү рейстерине атамекендик 49 ишкана кирсе, 2019-жылы өз продукциясын экспортко чыгарууга 91 ишкана укук алганын белгиледи. Келерки жылы тагыраак айтканда 2020-жылы рейстерге дагы 10 ишкананы киргизүү пландалууда. Бул үчүн бардык процедуралар аткарылып жатат. Ветеринардык жана фитосанитардык лабораторияларды модернизациялоо активдүү жүрүүдө. Бул максатта Россия тарап жардам түрүндө 200 миллион АКШ долларын берди. Ушул багыттагы иштер аяктоо стадиясында турат, деди премьер-министр. Мына идентификация маселесин баштадык, бирок аягына чейин толук иштебей жатканын көрүп атабыз. Муну бардыгыбыз тең чогулуп ишке киргизишибиз керек. Азыр 1 миллион 600 миңден ашык бодо мал бар. 6 миллиондон ашык кой, эчки, 500 миңге жакын жылкы болду. Бирок ошолордун идентификация кылып, ар бирине жанагындай биркаларды илгенибиз менен алардын кайсы жерге сатылып атат, кыймыл аракетин толук көзөмөлдөөгө мүмкүнчүлүк болбой атат. Ветеринардык кызматтын эң башкы милдети бул малдан жуга турган ооруларды алдын алуу, аларды дарылоо, элибизди ошо малдан жуга турган оорулардан сактоо болуп эсептелет. Белгилей кетсек, ветеринардык жана фитосанитардык көзөмөл боюнча мамлекеттик инспекциясы тарабынан аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылынын алкагында 54 унаа сатып алынган. Алар мекеменин аймактык башкармалыктарына бөлүштүрүлөт.
Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев Ош жана Жалал Абад облустарына иш сапар менен барды. Анын алкагында өкмөт башчы Араван районунун интернационал айылындагы күнөскана комплексинин иши менен таанышты. Өкмөт башчыга айыл чарба өсүмдүктөрүн өстүрүүнүн жаңы технологиясы жана күнөскана комплексине киргизилген өндүрүштүн жаңы ыкмалары менен тааныштырышты. Абылгазиев дыйкандарды колдоо мультипликативдүү натыйжа бериш керектигин жана аймактарды өнүктүрүүнү шартташы зарыл деп белгиледи. Ал дыйкандар үчүн жеңилдетилген насыянын көлөмүн көбөйтүү максатында каражаттарды издөө менен өкмөт мындан арада тармакты колдоо чараларын күчөтөөрүн белгиледи. Анын айтымында өкмөт менен Центра Голдинг компаниясынын ортосунда түзүлгөн стратегиялык келишимдин алкагында келип түшкөн 5 миллиард сом аймактарды колдоо жана жаңы өндүрүш ишканаларын ишке киргизүүгө багытталат. Бул дыйкандардын кирешесин көбөйтүүнү, кошумча жумуш орундарын түзүүнү жана жеринде экономикалык абалды жакшыртууну шарттайт. Өкмөт башчы айыл чарба тамак аш өнөр жай жана мелиорация министрлигине күнөскана чарбаларын өнүктүрүүнүн актуалдаштырылган долбоорлорун даярдоо жана жергиликтүү өз алынча башкаруу органдары менен биргеликте конкреттүү долбоорлорду жүзөгө ашыруу үчүн бизнес өкүлдөрү менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү тапшырмасын берди. Билим бул өлкөнүн гүлдөп өнүгүшүнүн кепилдиги. Бул тууралуу премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев Араван районунун Төбө Коргон айыл аймагындагы Умаров атындагы орто мектептин ачылышында билдирди. Өкмөт башчы быйыл жалпы өлкө боюнча 400га жакын социалдык объект курулуп жатканын, алардын ичинен 100дөн ашыгы билим берүү мекемелери экенин белгиледи. Эске салсак, 225 орунга ылайыкталган Умаров атындагы мектептин курулушу капиталдык салымдар беренеси боюнча республикалык бюджеттин эсебинен 2014-жылы башталган. Аравандын өзүнүн ичинде 17 объект бүтүп атат. Бул бир райондо мен ойлойм Советтер Союзу гүлдөп өсүп атканда да мынчалык объекттер курулбаса керек. Анын ичинде сөзсүз түрдө бүгүнкү мектебибиз бар. Мен ойлойм акча каражаты маанилүү эмес, ушул балдарыбызга келечегине ушундай мектепти салып берип аткан абдан маанилүү деп эсептеймин. Мектепти салып койгондон кийин эгерде мугалимдерибиз өзлөрү жакшы билим бербесе, заңгырага мектепти салабыз, ичиндеги мазмуну жок болот. Жакшы билим бербесе, балдарыбыз билимсиз чыкса, анда бул мектептин ачылышы дагы, бул мектептин мааниси дагы жок кесе болот да. Ошон үчүн мен эжелерге, агайларыбызга кайрылып кетер элем. Дайым даярданып келип, ушу балдарыбызга билим беришиңер керек. Анан билимдүү адамдар чыкса, мынакей бизде эми нефти менен газ жок, биз дайым айтабыз. Бирок билимдүү адам андан да кымбат да, туурабы? Кайсы жерге барбаса билимдүү адам өнүктүрүп атат. Ошон үчүн биз билимге абдан көңүл бөлсөк, мекенибиздин жүгүн көтөргөн, элинин тагдырын чечкен балдар, кыздарыбыз чыгат. Ошондой эле премьер-министр Абылгазиев Ош шаарындагы оңдоп түздүдөн өткөн Шакиров көчөсүнүн ачылыш салтанатына катышты. Көз карандысыздыкта алган убакыттан баштап 2010-жылга чейин өлкөдө болгону 661 чакырым жол курулду. Ал эми 2019-жылы 700 чакырымдан ашык каттам салынды. Анын 416-сына асфальт төшөлдү. Ошентип 1 жылдын ичинде оңдолгон жолдор акыркы 19 жылга караганда көп. Бул өлкө өнүгүүнүн туура багытын тандап алганын айтып турат, деди премьер-министр. Өкмөт башчы жол инфраструктурасын өнүктүрүү менен катар башка дагы бир нече милдеттер дагы аткарылып жатканын белгиледи. Региондо жашаган калкыбыздын эмне турмушуна кандай керектүү коомдук объекттер керек болсо, ошонун баарын салып. Жол боюнча айтсам, асфальт жолду Ош шаары эмес, айыл жерине, мына Чоңалайга чейин зыңгыраган жол менен Карамыкка чейин барып атабыз. Тиягыбыз Көлдүн башы Кеген менен Казакстан чегине чейин жетип атат асфальт жол. Дагы бир статистиканы айтып кетейин. 1991-жылдан баштап 2010-жылга чейин бизде 611 километр салыныптыр. 19 жылда. Быйыл 708 километр 2019-жылы салып атабыз. Анын ичинде 418 километри асфальт жол. Ана мунун баары тең жанагы биздин саясат президентибиз баштаган саясаттын туура экендигин тастыктап атканы, элибиздин турмушунун жакшырып аткандыгы мына ушул азыркы айтып аткан фактыларга байланыштуу деп ойлойм. Мамлекет бардык калктуу конуштарды жакынкы жылдары ичүүчү суу менен камсыз кылууну мерчемдеди.
Муну премьер-министр Ош облусунун Төлөкан айылындагы суу топтомунун ачылыш салтанатында билдирди. Жаштарды өз айылына жана шаарына кайтып келүүсүнө кызыктар кылуу үчүн биз аймактарды өнүктүрүү, жеринде жумуш орундарын түзүү, жаңы өндүрүштү ачуу ниетибиз бар. Бул үчүн жарандарды ичүүчү таза суу менен камсыз кылуу зарыл. Анткени суу бул өмүрдүн булагы, деди Абылгазиев. Премьер-министр жакынкы жылдары комплекстүү программаларды жүзөгө ашыруу жолу менен мамлекет өлкөнүн бардык калктуу конуштарын ичүүчү таза суу менен камсыз кылууга ниеттенип жатканын дагы белгиледи. Кыргыздын жүрөгү аякта, айылда да. Айылдан анан эмне проблема бар? Сөзсүз таза суу проблемасы. Мына бүгүн азыр катышып атабыз. Суу катуу проблемасы, айыл жерин суу катуусуз элестетүү дагы кыйын. Оорукана, мектеп, бала бакча ушулардын баарын тең чечип берсек, шарттарын түзүп берсек, анан кийин элибиз жок дегенде азыркы өсүп аткан балдарыбыз кетпейт да башка жака. Былтыр таза суу боюнча 25 айылга бюджеттен, 17 айылдан проекттерден келген акча менен кылганбыз, 18. Быйыл 54 айылга кирип атабыз. Энди жыл 50дөн кем эмес айылга кирели деп атабыз. Ошентип биздин программабыз ошо 2024 жылы ирригация жана сугат маселеси менен таза суу маселесин бүтүрүшүбүз керек деп атабыз. Өкмөттүн ошого болгон күч аракетин жумшап атат. Сөзүн жыйынтыктагандан кийин Абылгазиев суу топтомунун чоргосун ачып, чогулгандарды жаңы суу объектисинин ачылышы менен куттуктады. Муну менен катар Мухаммедкалый Абылгазиев Жалал Абад шаарындагы Ташбулак көмөк чордонунун ачылыш салтанатына катышты. Заманбап жабдууларды жана жаңы трансформаторду орнотуу менен бул энергетикалык объекттин кубаттуулугу 3 эсе көбөйүп, көмөк чордонго социалдык жана өндүрүштүк маанидеги жаңы объектилерди туташтырууга, ошондой эле Жалал Абад жана Төрөбаев Жалал Абад 1 подстанцияларын ашыкча жүктөмдөн арылтууга шарт түзөт. Кыргызстан энергетика боюнча держава болот деп бардыгыбыз ишенебиз. Себеби дегенде бизде 3000ге жакын дарыя бар да. Азыр эми бизде реконструкция жүрүп аткан Токтогул кеси бүтүп калды. Жакында мына Учкоргон кесин баштайбыз. Алардын да кубаттуулугу жогорулайт. Андан кийин Камбар-Ата 2-нин агрегатын дагы баштайлы деп атабыз. Анан Кыргызстанда эң башкы электростанция болчу бул Камбар-Ата 1, туурабы? Сөзсүз түрдө энергетика боюнча биз Орто Азия жана Орто Азиянын төмөнкү мамлекеттери Пакистан, Афганистанга чейин өзүбүздүн энергиябызды жеткиргенге мүмкүнчүлүк бар. Ошолорду бүтүрөлү деген ой менен мынакей кийин өзүбүздүн кубаттуулугубузду көбөйтөлү деп атабыз. Бизге газ менен нефтини башкалар кандай сатса, биз энергияны ошондой сатканга мүмкүнчүлүк бар. Ошондой эле Абылгазиев жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын 70 кызматкерине Жалал Абад шаарындагы жаңы үйлөрдүн батирлерин тапшырып, мекеме жетекчилигинин өжөрлүгүнүн негизинде ички реформалар жүргүзүлүп жатканын белгиледи. Ал ошондой эле калк жыш жайгашкан жерлердеги колонияларды жана тергөө абактарын шаардан тышкары которуу долбоору даярдалып жатканын айтып берди. Премьер-министр үйдүн короосундагы балдар аянтчасын жабдуу үчүн 100 000 сом тапшырды. Белгилей кетсек, жазаларды аткаруу кызматында иштегендер үчүн 5 кабат үй 2017 жылы майда салынып баштаган. Анда 1 жана 2 бөлмөлүү 70 батир бар. Жазык аткаруу кызматына дагы абдан чоң көңүлдөр болуп атат. Бул жанагы биздин соттук укуктук реформанын алкагында болуп атат. Эң биринчи маселелердин бири бул ошол соттук жана укуктук органдардын кызматкерлеринин өзүнүн социалдык маселелерди чечүү. Азыр эми абдан көп өзгөрүүлөр болуп атат. Мына жакында эле мониторинг кыла турган центрге бардык. Түрмөлөрдө болобу, убактылуу кармай турган жайлар болобу, бардыгын видео көзөмөл менен көрө турган механизм келип атат. Мындан тышкары заманбап поликлиника ачылды. Ал жерден да өзүңөрдүн ден соолугуңарды чыңдасаңар болот. Госпиталь ачылып атат. Мамлекет дайым силердин кызматты баалайт. Мамлекет баалайт. Ошого жараша социалдык маселелерди чечип берүүгө сөзсүз түрдө ушундай чараларды көрөт деп ойлойм. Ушул эле иш сапардын алкагында премьер Абылгазиев Жалал Абад облусундагы Ноокен районунун Кочкор Ата шаарындагы Коопсуз шаар долбоорунун иши менен таанышты. Долбоор Кочкор Ата шаарында 2019 жылдын 1 ноябрында ишке киргизилген. Кыймыл эң көп болгон 16 кесилишке жалпысынан 106 камера коюлду. Электр жарыгысыз эле 6 саатка чейин иштеген камералар 3 режимде. Күндүзгү жана түнкү съемка, унаалардын мамлекеттик каттоо номерлерин фиксациялоо болуп иштейт.